Biz murunda эле мындай кыргыздар сала алабы, сала албайбы дечүбүз да мына чоң көпүрө. Мына буреки балыкчы жолу, Барскон жолу. Бuyakta da иштеп атышат. Biz тажрыйба алдык уже. Мына урматтуу туугандар. Пункттөрдүн акчасы кайда кетип атат? Пункттөр 1 жылдан бери алынды, эмне болду? Деп атасыздар, мына пункттөрдүн акчасы балыкчы Барскон жолу салынып атат. Биздин жолчулар деле ошо билип калды кандай жол салыш керек экен. Кудай буйрса, бул президентибизге чоң рахмат. Мен 50-ге чыгам быйыл. 50 мына биринчи жолу мондай жол салынып атат. Кудай буйрса. Бул жол стратегиялык жол, туризм үчүн маанилүү. Кудайга шүгүр. Биринчи жол ушундай болот. Анан эми дагы айта турган нерсе, мына биздин жолчулар деле жол салганды үйрөнүп алышты. Мына азыр Корумду Балбай жолу салынган турат. Корумду Балбай жолун ушул биздин кыргыздын жол курулушчулары салыш керек. Себеби ал кыргыздын жол курулушчулары салса акча бизге түшөт. Акча бизде калат, биздин жолчулар үйрөнөт. Эмне үчүн башка өлкөнүн жолчулары салыш керек? Биздин өзүбүздүн жолчуларыбыз салып, акча өзүбүздөн налог өзүндө калыш керек. Ошон үчүн Кудай буйрса, могу Ысык көлдө болобу, же Кыргызстанда болобу, бардык жерде татынакай кылып өзүбүздүн жолчулар салып, өзүбүздүн жолчуларды колдошуш, коргошуш керек.